Саламатсыздарбы, урматтуу менин каналымдын катталуучулары! Азыркы видеомдо Меновазиндин касиети жөнүндө айтып берем. Меновазин аптекаларда абдан арзан сатылат, 20-25 сом сатылат. Бирок ондогон ооруларга дары экенин көпчүлүк биле бербесе керек деп ойлойм. Меновазин составында ментол менен новокаин болгондуктан, ооруну басуучу дагы касиетке ээ. Меновазин сезгенүүгө каршы күрөшөт. Организмде сезгенүү процесси жүргөндө, жөтөлгөндө, тамак ооруганда, ангина, обострение бергенде меновазинди сөөмөйгө, стерилденген бинтти ороп сыйпоо керек. Ооруган жерлерге, сезгенген жерге тез эле натыйжасын берет. Меновазин муун ооруларына дагы жардамы абдан чоң. Артриттерде, остеохондрозду, ушибтерде меновазинди сыйпаса, тез эле ооруну басаңдатат. Тери ооруларында дагы натыйжасы чоң. Тери ооруларында бетке, териге майда безеткилер, угри чыкканда, эринге герпес чыкканда күнүнө бир маал ватага тегизип сыйпоо керек. Натыйжасы 1-2 күндөн эле байкалат. Гайморитте, насморкта мурунду ачат, көздүн алдына сыйпоо керек. Мына гайморовый пазухтарга сыйпаса, тез эле мурундун бүтүп калганын ачып, эгер мурун коюлса, тез эле мурундун коюлганын токтотот. Варикоз, геморройлордо дагы, геморройдо, варикоздо дагы абдан натыйжасы жакшы. Дагы бир жакшы касиети: меновазин уйку дарысыз эле уйкуну келтирүүчү касиетке ээ. Меновазинди ватага тийгизип, эки кулактын артына, моюндарга сыйпоо керек уктаар алдында. Эгер уйкуңуз качса, сөзсүз жардамы тиет. Муну мен өзүм колдонуп жүрөм. Уйкум качканда ушинтип сыйпасам, тез эле уйкуну келтирет. Дагы бир жакшы касиети: чымын чиркей, комар чакканда, чымын чиркей чакканда, дене кычышканда, кычышууну басат дененин. Чымын чиркей жолобойт, эгер сыйпап, денеге сыйпасаңыз. Мына ушундай кичинекей меновазиндин чоң дарылык касиети бар. Сиздерге пайдасы тиет деп ойлойм бул видеонун. Эгер видео жакса, жазылып кетиңиздер, лайк басыңыздар. Көрүшкөнчө!